Майрамга 50 жыл бирге түтүн булаткан Карой айылынын тургундары Кубанычбек жана Бактыгүл Абдыкалыковдордун үй бүлөсү катышты. Алар азыр бактылуу карлыктын доорун сүрүп, балдарынын чайын, небере чөбөрөлөрүнүн сый урматын көрүп жаткан кездери. Жакшы өттү. Ушул Шайырбек атанын Шайырбек атанын колхозунун уюштуруучуларына чоң рахмат. Ушул 50 жашка жыл жашаган элдердин очогу өчпөсүн, өмүрлөрү узун болсун. Ошонун эне атасын көргөн балдар дагы ошондой темпте жүрсүн. Азыркы жаштарга айтарыбыз, ошол такай ушул 50 жыл деген жакшы жыл, 50 жыл жакшы кол кармашып ынтымагы менен жашашсын. Майрамдык иш-чаранын алкагында улгайган адамдарга сый урмат көрсөтүлүп, куттук сөздөр айтылды. Жалпысынан 50 жыл бирге баш кошкон түгөйлөрдөн 11 үй бүлө чакырылган. Карыларыбызга атайын айыл өкмөтүнөн, жергиликтүү бюджетинен акча каражаты бөлүнүп, белектер үймө үй кыдырып таратып чыктык. Андан сырткары 50 жыл чогуу жашап, 75-жылы баш кошкон ата-апаларыбызга бүгүнкү күнү биринчи жолу аймакта алтын той мааракесин өткөрүп берип атабыз. Алтын той мааракесинде биздин аймакта 11 жаран баш кошуптур 75-жылы. Аларга да белегин берип, концерттик программа менен жакшы иш-чара өткөрдүк. Биринчи жолу болуп атат деп абдан кубанычта, майрамдык маанайда кетип атышат. Андан сырткары ушу Карылар күнүнө карата 1 айлык акциянын негизинде жалгыз бой апаларга же аталар болсо алмаларын, алмуруттарын теришкенге, огороддорун күзгү жыйноосуна жардам көрсөтүү иретинде мектептердин жааматы менен, чоң окуу класстын окуучулары менен жерлеринде жардам берген турабыз. Чынын айтканда, бул балдар уюштурган маараке абдан жакшы. Бул мындай мааракени Өскөл областына эмес, республикага таркатыш керек. Абдан жакшы уюштуруптур азамат кыздар. Ошо кыздардын иштерине ийгилик каалайбыз. Келечекте ийгиликтер, жакшылыктар боло берсин. Бул иш-чара 1 октябрь Карылардын эл аралык күнүнө карата 1 айлыктын алкагында Шайбек айыл аймагы тарабынан уюштурулду. Ошондой эле 75 жаштан өткөн ардагерлерге да белектер берилди. Жазгүл Сатаева, Айбек Жумашев, Айбек Турдакунов, Ысыкөл жаңылыктары, Ысыкөл районунан.